Биз бир ылай менен эле курулган ылай дубалдын ичинде жашаганбыз, кагылайын, балдарым. Ылай дубалдын ичинде жашаганбыз. Бирок биз ошол ылай дубалдын ичинде берметтүү адеп ахлак менен гаухардуу жүрөгү бар адамдар жашаган экенбиз да. Азыр ушунчалык үйлөр сырты бермет, гаухар менен ушунчалык кооздолду. Бирок азыркы бермет, гаухар менен салынган үйлөрдүн ичиндеги адамдардын адеп ахлагы менен жүрөгү ушунчалык ылайкаланып, ылай болуп, баткак болду. Өтө кымбат машиналарды алып алдык, бирок аны айдаган адамдардын айдоочулук маданияты ушунчалык эскирди, төмөндөдү. Трасса ушунчалык тегиз кенен, бирок мындагы айдоочулардын айдоочулук маданияты ушунчалык кирдеди, ушунчалык булганды. Жолдо бара жатканда чырт түкүрөбүз, балмуздактын кабыгын таштайбыз, тамеки чеккендер анын калдыгын таштап атат. Ушул менин мекеним да, ушул менин мекеним, ушул сиздин мекениңиз. Мекен дегенде ал менин үйүм, ал мен баскан жол, ал мен кыялаган кыя, ал мен өткөн өзөн, кечкен кечүү, анан ашкан ашуу. Ушул менин мекеним ушул.